Менин досторум намаз окубайт, окушпайт дейт. Бирок баарынын үйү, бизнес унаалары бар. Кээ бирлери чет өлкөдө иштеп, буттарына турушкан. Анан мен ойлоно берем: эмнеге мындай? Мен намаз окуймун, алхамдулилля, бирок үй, унаа жок. Суроо туура эмес болсо, кечирим сураймын. Дух жана мотивация берип коесузбу? Чоң рахмат. Кимге Алла Таалам Курандын аятын берсе же Курандын, машалла, баардыгын берсе, анан ал башка бирөөгө берилген дүйнөгө «Охо, мага караганда тигиге көп берилиптир» десе, Куранды кадырлабаганга барабар. Туугандар, мындай өтө оор окуялар болот. Ал машина, үй, унаа деген чепуха. Миллион заводу.